Buğa çeyin Aybike Bigaliyevanın üyübülösü elden jardam sürap kayırılgan. Anın baş söğügün almaştıru boyunca İndiyada jasalçu operatsiyaga 120 000 dolar gerek bolçu. Karajat çoğultuu demilgesin elin barsıñbı fondu kolga alıp 26 000 dolar çoğulup Aybikenin çoң atasına ötkörüp bergen. Ол азыр Индияда 15 000 доллар болду, Индияга кеткен. Буга көп акча каражат керек экен. Ошондуктан бул элим барсын бу кому колсунуп жардам бермөө бир аз колунан келген акчасын топтоп берип атат. Буларга аябай чоң рахмат айтам. Элибиз бар экен, көпчүлүк эл көп түкүрсө көл болот дейт. Элибизге рахмат. Бул ирет Нурайым Нурбекованын жакындары жардам суроого аргасыз. Кичинекей кыз бир бөйрөгү жок төрөлүп, учурда ал бөйрөктө болгону 9 гана пайыз иштейт. Анын толуккандуу ден сак жашоосуна бөйрөк алмаштыруу операциясы гана жардам бериши мүмкүн. Ал үчүн бейтаптын жакындары 20 000 доллар чогулта албай убара. Декабрдын башында ооруп калды. Кызым жөтөлүп, жөтөлө эле аткан, анан кузуп баштады. Анан поликлиникага барсак алар эме 5 күн укол алдырды да, цифтракцион сайды. Анан кайра барсак кичине жөтөлү басылды, бирок кусканы басылбай койду да. Анан болсо алар болсо мача кровь тапшырганда эле, мачадан белок чыкканда эле жалга жазып беришти, жалда больницага детскийге. Тиешелүү сумманы чогултууга биздин аракетибиз жетишсиз болуп эсептелет, ошондуктан баардык кайдыгер карабаган жарандарга кайрылабыз. Сиздерден түшкөн ар бир сом Нурайымдын өмүрүн сактап калууга себепчи болот. Жардамга колун сунчу жарандар 0772 00 20 15 номериндеги 50 сомго каражат которсо болот. Сиз берген каражат Нурайымдын өмүрүн сактап калууга чоң үмүт берет. Элиза Нурматова, Алмаз Нурмамбетов, Фалато 24.